率也比较大，这个噪音会大一点。然后有这个罩子呢，能降点噪音。哦，是，那种八合一就没有罩子是吧？对，八合一是没有罩子的。它那个声音也有那么大吗？那个电机要比这个电机稍微小一号。小一号。对。多大的电机？啊？多大的电机？这个是9850，然后呢也可以。这个等他忙完了，5秒钟，是吧？6秒钟也可以。嗯。然后呢，再一按的就是 S3阶段，我们调到6档、7档，然后让它持续5秒钟，然后再按的就是 S4，S4呢，我们2档的速度让它给它调到5秒钟。如果说是后面客户不需要了，这个还有 S5、S6不需要了，然后直接就过掉就可以。S6，然后再摁呢，这就是这个程序已经生效了。生效了之后，现在就是我们刚刚编的那个程序，它会按照我们编的这个程序去变。这里面就带了个主机嘛，电脑版嘛。对呀，对呀，对。现在它就是我们刚刚编的那个程序。那这两个相差多少？相差这个估计也就相差10多块钱吧，20，这个是单旋钮的，应该相差的多一点，20多块钱吧。 Эки түрлүсүнүн айырмасы, бирөөнүкү бул жерде ичинде компьютер мээ бар да. Бул өзүң каалагандай убактын, мынанын тездигин, түрлөрүн өлчөп алсаң болот экен, теңсепчи. А бул болсо жөнөкөй эле да. 这个还没出货呢嘛， Бирөө жанакы 还没出货呢。这个商 кол менен эле. 对，这个商标的还没出货呢。然后呢， Мынанын ылдамдыгын азайтып көбөйтө турган 这个电机它是配的稍微大一点。 режимдери бар экен да. Ооба, муну басып, анан муну басып турсаң, заводдон чыккан алетине келет экен да. Мына жанды. Жангандан кийин сен муну басып, анан бир жерлерин басып туруп эле өзгөртүп алат экенсиң да муну. Бир жери ошол жери жакшы экен, андан кийинкиси экрандык да, кол менен эле, бармак менен башкарып коесуң. Бул анан бул мына сыртындакынын немеси болуп, пайдасы болсо мынакей. Үндү чыгарбайт экен Ооба, да бери. Чыгарбайт да. Негизи бул экөө сыртта окшош эле, ошол мына ичиндеги эле насадкасы эле айырмаланат да. Мунун айырмасы болсо, экөөнүн ортосунда айырмасы болсо, бир ашып кетсе бир 250-300 сом эле да. Ооба, жаңы чыккан. Булар көрсөң, булар да өздөрү мына караларын эле келип алып жүрүшөт. Анан муну жактакы сонун экен. Буга келсек, бунун сырты жок, а бирок бирөө, экөө, үчөө көрсөңөр. Буга миве чиве, алма, нашпут. Буга эт болобу, башка нерсе. Буга эми өзүңөр каалаган дагы кылсаңыздар болот экен. Бирди алсаңыздар, бир, эки, үчөө бирге кетип атат да. Бунун запчасттары толук. Баары жогу толук экен. Бирөөнүн комплектинде ушулардын баардыгы бар экен да, чогуу берет экен да. Ооба, бир комплект. Баасы аябай арзан экен да негизи. Канча экен баасы? 4000 сом. Биздин 4000 кыргыз сом. пулга 4000 сом экен да Ооба. ушулардын баардыгы. Заводдо эми буларчы азыр жермеңкеде завод баасында кетип атат. Завод ортодо эч кандай ортомчу жок. Завод менен түз алып кете турган мүмкүнчүлүк бар экен да. Карасаңар, тигиндей. Коробкалар да аябай сонун. Мисалы, мен азыр тааныштырганы болсо муну. Мына. Азыр 4000 сом деп аткан мынабул да. А, ушул да. Оптом да бул. Мына бул жерде мындай дагы бар да, көрсөңөр. Бул деле окшош. Эми бул чоң кичигине карата болот. Бу дагы бир, эки, үч, сегиз насадка менен. Негизи ушулардын баары жок. Атайы ушундай нерсе чыгара турган завод экен булчу. Атайы. Эгер ушундай жакшынакай товарлар менен иштешем десеңиздер, дагы эле кайрыла берсеңиздер болот. Бул өздөрүнүн бренддери бар, мына көрсөңүздөр. Германдыкы. Өздөрүнүн маркалары такыр толук. Буюрса, булардын байланыш номерлорун алып койдук, иштешчүлөр кабарлашкыла.